2023 миң жылдын келечекке таасири 2023 жылы садыр жапаровдун өкмөтү фундаменталдуу маселелерди чечпестен тетирисинче оорлотту бул кыйынчылыктар сөзсүз ар бирибиздин жашообузга жана келерки жылдарда саясий экономикалык абалга терс таасир берет мен ошолордун кээ бирлери менен коом менен бөлүшүүнү туура көрдүм биринчи жакырчылык эки миң жыйырма үчүнчү жылы жакырчылыктын деңгээли мурдагы жылдарга салыштырмалуу кыскарбастан тескерисинче өстү кыргыз республикасынын статистика комитетинин маалыматы боюнча отуз үч пайызга чыкты дүйнөлүк банктын маалыматы боюнча мындан дагы жогору россия украина согушун батыштын санкция саясатын эске алсак келерки жылдары абал мындан дагы оорлошу мүмкүн жумушсуздук официалдуу маалыматтарга ылайык ар бир төртүнчү кыргыз жараны ишсиз эки миң жыйырма үчүнчү жылы жумушсуздук жаштардын арасында көбөйдү irаi уюму жүргүзгөн изилдөөдө жумуш жумушсуздук кыргызстандагы 2023 миң негізгі үчүнчү жылкы деп табылган бул жылы өкмөт бұл проблеманы чечүүнүн ордуна ишкерлерге басым жасап камап кустуруп тетирисинче жумушсуздуктун көрсөткүчүн мурдагыдан дагы оорлотту бир гана аюу компаниясынын жабылышы канчалаган миңдеген жумуш орундарын жоготту кандай болбосун бюджетке акча төктүрүү саясаты жакынкы айларда өзгөрөөрүнө күмөнүм бар жеке менчик укугунун системалуу бузулушу сотторду укук коргоо органдарын өзгөчө укмкны пайдаланып жеке менчикти тартып алуу бийликтин эки миң жыйырма үчүнчү жылкы негизги саясаттарынын бирине айланды түрмөдөн корккон адамдар менчиктерин өз эрктери менен мамлекетке өткөрдү деген сөздөр мамлекеттик кызматчылар укмк тарабынан дээрлик күнүгө айтыл болду дүйнөдөгү менчик укуунун абалын иликтеген heritage foundation уюмунун маалыматы боюнча кыргызстандын көрсөткүчү акыркы жылдары катастрофалык түрдө начарлаган жыйырма тогуз пунктта түшүп кеткен мамлекеттик карыз бул жылы алты миллиард доллардан ашты эң коркунучтуусу өкмөттүн банктардан жеке компаниялардан жылдык он он беш пайыз менен алган ички карызы садыр жапаровдун бийлиги ушундай оор пайдасыз карызды бул жылы бир жарым миллиард долларга чыгарды карыздарды бат же жое коем деп популисттик убада менен бийликке келген садыр жапаров карызды бул жылы эле алты миллиард доллардан ашырды адилеттүүлүк же адилетсиздик россияда түрмөгө түшкөндөрүнүн отуз пайызы күнөөсүздөр экенин эки миң жыйырма үчүнчү жылкы изилдөө көргөздү бул көрсөткүч кыргызстанда канча пайыз деп ойлойсуз садыр жапаров өзү камактан чыкканда эки миң жыйырманчы жылы алтымыш пайыз деп айткан эсимде менимче бүгүнкү күнү алтымыш жетимиш пайыздын тегерегинде сотторго укук коргоо органдарына ишенич аз экенин бардык эле изилдөөлөр көргөзүүдө эл аралык мыйзам үстөмдүгү индексинин эки миң жыйырма үчүнчү жылы изилдөөсү боюнча кыргызстандын көрсөткүчү дагы бир пунктка начарлап кырк алтыдан кырк бешке түштү ал эми эки миң жыйырма экинчи жылы кырк жетиден кырк алтыга түшкөн абал кескин начарлоодо эркиндиктер эки миң жыйырма үчүнчү жылы тынч чогулууларга толугу менен тыюу салынды бийликке сын айткандар бийликке жакпаган темаларды көтөргөндөр массалык түрдө камалышты кыргызстан укмк башкарган полициялык өлкөгө айланды системалуу эмес көчө оппозициясы эки миң жыйырма экинчи жылы камакка алынса бул парламенттік системалу оппозиция ның түрмесіне түшті. Билікке сын айтқан егеменді журналистерді куугунтуктоо қодылуы күчеді клоб жабылды бул жылы эркиндиктер уунтулду кыргызстан кайрадан эркин эмес өлкөлөрдүн катарына кирди эркиндиги жок улут эртели кеч баарынан ажырайт улуттун ийгилиги болбойт автократтарга гана жем болот мен сөзсүз түрдө жакынкы келечегибизге терс таасирин тийгизчү кээ бир гана көрсөткүч тобокелчиликтерди атадым башкалары дагы бар кандай жыйынтык чыгарабыз ал ар бирибиздин жеке чечимибиз жеке мен эркин кыргызстанда жашагым келет эркин келечек кургум келет сизо бир равшан жээнбеков жыйырма сегиз Изначально декабря Кемингер мой очень чудил.